Мен Дамира Тейшебаева, 44 жаштамын, сүйүктүү жармын, төрт ханыша кызымдын апасымын. Акыркы 23 жылдан бери Алматы шаарында жашайм. 2020-жылы биз эки бөлмөлүү үйүбүздү 23 миллион теңгеге сатып, жашообузду түп тамырынан өзгөртүүнү чечтик. Бул чечим мага терең билимдерди алуума, Алматыдагы №1 психолог, психосомат атануума жардамчы болду. Ошондон бери адамдар менен иштеп, алардын жан дүйнөсүнүн өзгөрүүсүнө, ден соолугунун калыбына келишине, акчага болгон чектөөлөрүн жеңүүсүнө себепкер болдум. Менин эң терең сүйүүм бул психосоматика. Бул багытта өзүмдүн шакирттериме эң күчтүү программаларды өткөрүп келем. Мен ушул 3,5 миллион сомдорго алган, 5 жыл тажрыйба жасаган билимдеримди изденген, терең психологияга кызыккан, толуктай трансформация болууну каалаган жандарга кубануу менен бөлүшүүгө.